Ассалам алейкум, урматтуу көрөрмандар! Обед учурунда эле кокус эле могу машинаны көрүп калдык, сатышым керек деген жеринен. Чисто по братски эле видеого тартып чыгаралы дедик. 2017-жылкы Hyundai Solaris, алды артынан сары царапина, алды артынан сары ДТПсы бар экен. Страшный эмес, ан жагы бүт родной экен. Сырткы көрүнүштөрү, ички салондору кожаный, евро коврик, эва коврик. Комплектация, тууган, полныйбы? Комплектациясы полный эмес го дейм, но Полныйга жетпей калат го дейм. Полныйга жетпейт. Круиз контроль. Парктроник, видео камерасы бар арткы. Пробег, туугандар, 222 080 экен, а? Родной пробег, а? Жок, машинада бир да косяк жок. Машина полный, любой диагностика. 2017, өзүм дагы айдагам, жакшы машина мына. Чехолдору дагы почти жаңы окшойт, а? Качан салгансыз? Капоту да көргөзүп, иә. Мотор жакта. Чехолдор качан салгансыз? Жакында эле салган, чехолдун алдыда таптаза, ичинде, чехолдун астында кир эмес да. Лобовойлор өзүнүкү. БИНди коебуз, текшерип алсаңар болот. Акчасын сразу айта кетели, миллион дейт. Өзүңөр дагы байланышып, сүйлөшүп көрөсүңөр. Мотор жактан өтө жакшы экен. Мотордо да эч Зыңк. косяк жок. Коробка, мотордун айы бүт убагына жетпей алмаштырган. Мага чейинки ээзи 300 саат сайын алмаштырчумун деди да. 300 саат жүргөндө 1000 километр жүрөбү, 2000 километр жүрөбү, ошондо алмаштырчумун дейт. Жакшы карап тур машинаны, туугандар. Шашылыңыздар. Артынан бир көрөлү. Цвет, аты эмне? Так, мынау основной казаны да, мынау таза экен. Артынан бир. Цвети не деп айтылган бул? Мисалы, апельсин, оранжевый. Так, ушундай, туугандар, номерин калтырам мен азыр, байланышып, тез арада машина издегендер алып койсоңуздар болот. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.